Assalamu alaikum. Эгерде үйүңүздөрдө ушундай 3D панель менен стеналарын кооздойм деген болсоңор, каалоочуларга бул кантип жасалат жана анын составы кандай азыр силерге көрсөтүп берем. Так, бизге мындай калыптар керек. Бул калыптардын да кандай түрлөрү бар. Пластиктен, силикон, полиуретан деп коет. Азыр биз пластиковый форма менен 3D панель жасайбыз. Эң биринчи гипс. Bunun составына бизге керек. Биринчиден айта кетчү нерсе, бул форманы коюп жасай турган урүүндө туруш керек дайыма. Стул урүүндө туруш керек. Азыр биз составын даярдап алабыз. Бизге гипс, пластификатор жана суу керек. Азыр бизде бир формага азыр 6 килограмм гипс даярдайбыз. Грамм ас кылып койдум, 50 граммына пластификатор кошобуз. Эми бул деле примерно ар кандай суу, канча суу кошулду ошого жараша ашып калышы же кээде жетпей калышы деле мүмкүн. Так, форманы даярдап алалы. Пластиковый формаларды ушул бойдон коюп жасасак да болот, же болбосо мындай жакшыраак варианты мунун астына рамка коюп алган жакшы. Негизинен рамканы мындай кылып жасап алгам. Бирок негизи бул азыр ABS пластик деген форма. ПВХ пластиктен дагы формалары бар, алар буга караганда жукарак болот. Бунун азыр калыңдыгы 2 мм. Буга рамканын аркасына тегиз листтен, мындай фанерадан кагып, жармаштырып, жакшынакай кылып жасалса да болот. Буну эми азыр көрсөтүш үчүн эле жасап койдум. Рамканы формасын коебуз. Буга эми
башка гипс жармашпабаш үчүн разделитель колдонобуз. Мындай фирменный разделитель. Буну мындай идишке бир аз жылуу сууга аралаштырып жасап алабыз. Баргандай каалагандай идиш менен же кааласаңар кисточка менен эле щетка менен шылап чыксаңар болот. Формабызга разделитель чачып алабыз. Бир, эки. Бардык жагына тийиш үчүн эле арт тарабынан чачтым. Болду, формабыз даяр. Пластификатор аты Freeplast, Кыргызстанда SVV 500 деген бир-эки түрдүү пластификатор сатылат, эми билбейм. Мен ошолорду гана билем. 50 грамм. Так. 60. Бул кружканы кошкондо 65 болот. Негизи өзү 60 грамм ичинде пластификатор. Менимче бул орточо да. Мындан көп кошкондор бар, аз кошкондор бар. Гипстин маркасына дагы, түрүнө да карайт. Бул азыр жөнөкөй эле строительный гипс. Ага эгер сапатын жогору жасайм десеңер, пластификатор кошуш керек. Эми пластификатор кошпосо деле катат, негизинен кошпой деле жасагандар бар. Эми сапатын жакшы кылам дегендер үчүн пластификатор сунуштайбыз да. Болду. Эми биринчи пластификаторду сууга аралаштырып аралаштырабыз. Буга эми гипсти салабыз. Сууну канча кошуш керек, эми ал эми өзүңөргө жараша. Мындай көп кошсоңор деле, аз кошсоңор деле. Мен орточо жасаганды сунуштайм да. Мисалы өтө коюу эмес, өтө сыйык эмес болот. Литр суу куйгам, бир аз азыраак болуп калды. Раствор даяр, формага куйсак болот.
кайрадан чыгарып уруп коебуз портаны. Эгерде растолду бир аз коюураак жасайм десеңиз, шпатель менен бетин тегиздеп койсоңор болот. Аны ал үчүн бир аз коюу жасаш керек. Видеодон көрүнүп атабы? Воздух ичинен чыгып атат. Жасап бүттүк десек деле болот. Бир 15-10 мүнөт, 20 мүнөткө чейинки аралыкта бул азыр катып калат. Каткандан кийин формадан чыгарып, панельди оодарып көрсөтөбүз. Погодага да жараша, күн аябай жылуу кезде бир 10 мүнөттө деле кургап калат. Ал эми күн мындай аба ырайына да жараша да, температурага карап бир орточо эсеп менен 15-20 мүнөт ортолорунда катып калат, оодарып берсек болот. Азыр биз каткандан кийин оодарып көрсөтөбүз. Жыйырма мүнөт убакыт өттү. Панелибиз даяр болду. Эми панелди формадан бөлүп чыгарып ала берсек болот. Оодарып алабыз. Рамка жасаганыбыздын себеби формага күч келбеш үчүн эле, формабызды көпкө иштетиш үчүн, форма сынып кетпеш үчүн эле. Негизинен рамкасы жок деле жасагандар бар. Бирок мен сунуштайм, рамка жасалган туура болот да. Биринчиден форманы чыгарып баштаганда төрт жагын бир аз бошотуп алабыз. Бир аз тартып, кыймылдатып бир аз бошотуп алабыз. Бошотуп алгандан кийин бурчтарына, мисалы, бурчу пластик формалардан панелдин чыгышы бир аз силиконго караганда оорураак, бирок башында любой эле киши бир аз кыйналат, бирок үйрөнүп кетсе болот. Бурчтан баштайбыз. Төрт бурчун тең бирдей тартып, бошотуп чыгарып алабыз.
кетти. Бир аз ичине аба кирсе өзү эле бошоп баштайт. 4 тарабын бирдей тартыш керек. Окей. Панелибиз даяр болду. Окей. Жакшы кургай эле экен. Негизинен бөлмө бир аз суугураак болчу. Температура күн жылуу кезде жакшы эле болот. Бул эми кургатыш керек. Панелдерди кантип кургатабыз? Буну кургатыш үчүн эки вариант бар. Ушу тигинен 90 градус коюп, катарынан панелдерди коюп, түзөп ошондой кургатсак болот. Же болбосо бул жаткан кезинде тегиз уровеньде, уровень зарыл деле эмес, бирок негизи айтып кое турган нерсе бул панелди мындай жөлөп кое турган болсок, бул таза кургай элек кезинде ийилип кетет да, анан стенага, дуалдарга тегиз отурбай калат. Ошого андай болуп калса брак болуп калат. Андыктан муну только ушу 90 градуста тигинен кургатыш керек же жаткырып кургатыш керек. Болду, негизи оорчулук деле жок жасаганда. Айта турганын баарын айттым деп ойлойм. Эми составына ар ким ар нерсе кошот. Мисалы пластификатор кошкондору бар, кошпогондору бар. Пластификатордон башка дагы ар нерсени кошуп жазышат. Негизинен жетет, ушу пластификатор деле кошулган жетет деп ойлойм да. Дуалда турган нерсеге көп деле күч келбейт да, көпкө чыдап берет. Эгер кызыккандар болсо, өзүңөр эле ушинтип жасап алсаңар болот, үйүңөрдү кооздоп. Ошо дагы менде азыр мындай формалардын көп толтура эле түрлөрү бар. Эгер кызыккандар болсо, үйүн кооздойм дегендер болсо, өзүм жасайм дегендер болсо, ошо мага кайрылсаңар болот. ABS пластик форма бул мындай панелден фирма өз гарантия берет. Бул негизи Россиянын Фармако деген фирмасыныкы. ABS пластик, калыңдыгы 2 мм. Мындай панелден 300 жолу куйганга гарантия берет. Ошого бая аралыктары ошого чейин жакшы сакталат деген сөз. Жакшы колдонгондор андан деле көп колдонсо болот. Же болбосо үйрөнчүктөр үчүн деле жакшы.